мені тамашалап қазақтар айтады ғой президентті кууганга силер кыйынсыңар деді қырғыздар бирок жақсы мықты президентті тандай албайсыңар деді. да мен айттым біз таңдай алабыз бирок бізге ошо шарт түзіп бербей атат билікте отырған адамдар дедім да емне үчүн азыр бир мыйзамдын эле атында эле Қатаварда, бар да выборы деген кыргызча тандоо а голосование деген шайлоо мурун союз убагында даярканы трактористти моуну көрсөтүп атабыз сен шайлап кой деп шайлап коет азыр бүгүнчү биз дагы политический жана партиялар жазылып алып катышып анан шайлоо комиссия ушуларды эки миң талапкердин арасынан ушул партияларды шайлап койгула деп коет бирок биз тандай албайбыз эмне үшін майыптар болуш керек аялдар болуш керек кыргыздарда мурун мындай болгон мыктылардын арасынан мыктыны тандачуда мына исхак абсаматович билет жакшы биз ачык түз шайланганбыз да танданганбыз да түз азыр политический партия Жашыны лидердин артынан списоктун ортосында жазылып алып ошон өтүп баратышат а силер билесиңерби биз ошон үчүн өйдөрөк турабыз да силерден билесиңерби мына менден ө, башымдан өткөн шайлоочу 2000 миңинчи жылы исхак билет эки жолу депутат болдум бир созывтачы анан биринчи созывтан баштап бүт парламенттер жор кеңештер нелегитимный билесизби ошондо биринчи исхак абсамати билет биринчи созывтан баштап экинчи турга экөө чыксачы бирөөнү алып салып ошону биринчи тур менен жыйынтыгы менен депутат кылып койчу үчүнчү кандидатты экинчи турга киргизбейчи раматылык иманбаев ушинтип жасап жүргөн да акматбаев өткөн экинчи созывта дагы акматбаевты өткөзүп бирок өтпөй калганда мени үчүн жараксыз деп соттоп соттошуп депутат болгон канча депутаттар ошентип өтүп кетти үчүнчү шайлоодо билесиңер революция болду төртүнчү шайлоодо политический партия болгондочу мына өзүңөр ойлоп атасыңар да кыргыздар аз көрсөтүлүп атат эмне үчүн бул саясат кыргыздарды азыраак кылалык депчи бакиев менен ааке сунуш бербейсизби сунуш конкретно ошону айтып атпаймынбы ш азыр ошонучу шарт түзүп бергенгечи мажоритарный өлің... болуп биз ошондой шайлоо өткөрүш өзірің өзірің керекпиз да мажоритарный болгондочу кыргыздар көп шайланат көрөсүңөр просто ошол убактачы байкап көргүлө он беш проценттен кем болбосун башка улуттар деп биз улуттарды баарысын сыйлайбыз мындай кыргыз эл жок башка улуттарды сыйлагандайчы бирок кем болбосун элүү процент анда башка улуттар болуш керек экен жүз процент болуш керек экен депчи ошондуктан мына азыраак болсун деп биздин убагында биздин арабыздан мыктыларды эле тандачы азыр азыркы парламент силер карап атасыңар да ушул шайлоо өзгөртүүлөрдү мен карагым келбейт да эмне силер дагы туура эмес мыйзамсыз иштеп атасыңар легитимди эмессиңер эмне үчүн кыргызстан деген партия кыргызстан деген өзүңөр мыйзам чыгарасыңар билесиңер кыргызстан бұл шайлоодо референдумда Қырғыз ел менің мамлекетим болсын деп Қырғыз республика кыргызстан деп өзүнө алып алды да а силер элден алып кыргызстан деген закон боюнча билсеңер башка сөз менен чогуу болуш керек бүтүн кыргызстан алга кыргызстан муну дагы сотко эметкенде бул дагы эметип туура болуп атат дегенсип ошондой чечим чыгарып атат дагы шайлоо бул азырчы силер өзгөртүү киргизсеңер киргизбесеңерче бийлик өзүнчө жасай берет білесіңдер мен мына ә, ә, төрага отурат ә, центр сбирком төрагасы Қанша шайлоо бойынша, ушентип президенттик шайлоо боюнча ә, соттошук мыйзам жолы менен бардым силер билесиңер бұлар даже билбейт эме деген ә, агитация қашан бүтөт башталганда шайлоо мурун эме шайлоо күні бүтүш керек деп аткан азыр башталганда то есть бешинчи күнү шайлоо болбош керек ой агитация болбош керек төртүнчү күнү болуш керек аны дагы жазсак биз утулуп атабыз канча жолу және кошмо э, эмелер э, э, участкалар боюнча соттошуп ал дагы туура эмес деп туура деп эметип атышат анан кантип биз жакшыларды тандайбыз азыркы жана политический партия мененчи мына бир ай мурун уже жа, жазып э, кайрылуучу Мояқта зал заседанияда тэтиякта оймолор барго оймолор биздики эмес кыргыздыкы эмес мен ошол оймолорун академия науктан жооп алгам расмий ошону алып салгыла десе албайсыңар кыргыздыкы эмес азыр кыргызча сүйлө деп исхак абсаматович сүйлөп атат бирок кыргыз болбойсуңарбы жүрөгүңөрдө тэтиякта темир курчодо биз мен жаздым кайрылуу бир жооп бербей атасыңар аякта дагы кыргыз эмес оймолор турат да курчодо анан түштүк курчо Құршо, темир курчун алып сағылық, депутаттар элдин арасында болуш керек да туурабы э эмне үчүн коркуп атасыңар ошону алып коюп могу кыргыздын оймолорун коюп кыргыз элди ойлоп кыргыз жерди ойлоп, ойлоп анан ошондо силер таза эмени тандоо код мыйзамды чыгарасыңар эмне үчүн мен силерге айтып атам тандоо депчи да тандалат айылдачы и ачык эме болуш керек да шайлоо эмне үчүн биле чет мамлекетти карап жабык болуш керек көрсөтпөй мен жанагы кабинкаларды алдамчы кабинка дейм да алдамчы өзүңөр билесиңер кыргыздар бири бирин тиги колдо десе ооба ооба деп мыйам чегиндемыйзам четинен эми Ө... ал жерде ачык болот да баары эле билесиз го yeah, Жо yeah, жок yeah. жок кыргыздарда so, өлдер... регламентте эми башка коллегаларды сыйлайлы мына толтура жазылып si, si, тур все всвсе болуптур ошону эле карап көргүлө анан өзүңөр биякта тигини алгандан кийин бияка катышсак жакшы болот эле кыргыздар рахмат